Ассалому алейкум, KG Пресс каналынын көрүүчүлөрү, ошондой эле KG Пресс каналынын подписчиктери! Бүгүн 24-февраль, биз Бишкектеги унаа базарга келдик. Эң эле алгач биз сиздерге ушул, мындайча айтканда, япошкалар, мындайча айтканда, Япониядан чыгарылган машиналар тууралуу сиздерге маалымат берейик деп чечтик. Эң эле алгачкы маалымат берүүчү машинабыз бул ушул ак түстөгү Ипсум болду, Toyota Ипсум. Караңыздар, вид аябай жакшы. Жөнүндө маалымат бере кетсек, Toyota Ipsum 2003-жылы чыгарылган, автомат экен, коробка, объем 2,4 экен. Сурап атыптыр, 5700 доллар сурап атыптыр. Телефон номерин жазып алыңыздар: 0555 85 80 00. Жанынан да көрүнүшүн көрсөтүп коелук. Мындай көрүнүштөгү Ипсум машинасы. Ал эми болсо кийинки машинабыз бул Toyota Voxy. Мындайча караганда, алыстан караганда степке окшошуп кетет, көлөмү дагы степчелик. Ушундай серый цветтеги Toyota Voxy. Маалымат бере кетсек, Toyota Voxy 149 000 километр жүргөн экен, 2003-жылы чыгарылган, коробка автомат, объем 2,2. Сурап атыптыр, 5800 доллар сурап атыптыр. Телефон номерин жазып алыңыздар: 0555 85 80 00. Жанагы Ипсумда турган машинанын номери экөө окшош экен, телефон номер. Оюмча, бир кишинин унаалары окшойт. Ал эми бул ак түстөгү Одиссей. Караңыздар, ой, узун. Азыр сиздерге маалымат бере кетебиз бул машина боюнча. Айта кетсек, 5300 доллар сурап атыптыр, 2,4 экен объем, 2003-жылы чыгарылыптыр. Телефон номерлерин жазып алыңыздар: 0700 80 03 95, 0556 90 30 35. Мынакей, бул жактан көрүнүшү, алдынан көрүнүшү. Айта кетсек, унаанын номерин чечип коюптур. Ал эми бул кычырган жети орундуу машинанын аты бул, маркасы Альфард G. Айта кетсек, бул жакта салондорун да ачып коюптур, салондорун да көрсө болот экен. Алгач биз сизге тааныштыра кетейик: Toyota Alphard, пробег 21 218 700 километр жүрүптүр, чыгарылган жылы 2004-жыл, автоматы, объему 3 куб, 11 000 доллар сурап атыптыр. Телефон номерин жазып алыңыздар: 0704 25 27 47. Бул жакта дагы бир Toyota Voxy. Бул серый жана көк түстөгү аралашкан цветке окшош экен цвети. Бул машиналар жабык, салонун көргөзө албайбыз. Бул жактан өз боюнча тааныштырып кетсек, Toyota Hoax Minivan деген марка экен, 2003-жылы чыгарылыптыр, коробка экен, мотору. 4600 доллар дейт, сурап атыптыр. Телефон номерин жазып алыңыздар: 779 76 99 18. Бул алдынан көрүнүшү. Ал эми бул болсо чым кара түстөгү степ вагон. Сырткы көрүнүшү аябай жакшы, карап туруңуздар. Бул алдынан көрүнүшү, ал эми бул болсо сол капталдан болгон көрүнүшү. Маалымат бере кетсек, Honda Step Wagon, 2003-жылы чыгарылган, объем 2. Телефон номерин жазып алсаңыздар: 702 15 51 66. 6200 доллар сурап атыптыр. Ал эми бул болсо темный цветтеги Эстима. Караңыздарчы, сырткы көрүнүш аябай жакшы, мындайча айтканда, вид деп коет. Бул алдыңкы көрүнүшү. Маалымат бере кетсек, Toyota Estima 4X4, 2002-жылы чыгарылган, объем 3. 0555 25 25 52 номерлерине чалыңыздар. 6999 доллар деп сурап коюптур, мындайча айтканда, 7000 доллар сурап атыптыр. Мынакей, темный цветтеги Estima. Ал эми бул серый цветтеги Toyota Raum, 885 номериндеги, Бишкектин номери. Айта кетсек, караңыздар, ушундай көрүнүштөгү Toyota Raum. Маалымат бере кетсек, Toyota Raum, 2003 жылы чыгарылган, объем 1,5, расход 107 же 6 жейт экен. 5300 доллар сурап атыптыр. Телефон номерин жазып алыңыздар: 0706 77 02 20 номерине чалыңыздар. Эгер бул машина жаккан болсо, сөзсүз сиздерди күтөт. Ал эми бул жерде кычырап, жалтырап, апапакай болуп турган ак цветтеги Эстима. Бул капталынан көрүнүшү. Баллондору жаңы, өтө жаңы жана зимний, караңыздар. Маалымат бере кетсек, бул унаа боюнча Toyota Estima 165 000 жол жүргөн буга чейин, 2003 жылы чыгарылган, объем 2,4, 7500 доллар сурап атыптыр. Эгер жаккан болсо, бул номерге чалыңыздар: 0776 21 36. Ээси сиздерди сөзсүз күтөт, ушул номерге байланышыңыздар. Ал эми бул жерде серый цветтеги, өзүңүздөр көрүп тургандай, чакан тыкан жана экономный, орусчалап айтканда, экономный машиналардын бири бул Honda Fit. Honda Fitти билбеген адам болбосо керек. Бул Honda Fiттин сырткы көрүнүшү, караңыздар. Ээси жок болгон үчүн салондорун көргөзө албайбыз. Андыктан Honda Fit 2003 жылы чыгарылган, объем 1,3, расход жүзүнө 6 же 7 литр жейт экен. Телефон номерлерин жазып алыңыздар: 0589 69 99. Телефондоруна сөзсүз чалыңыздар, сиздерди күтөт. 4900 доллар сурап атыптыр. Аябай мага да жакты, чакан, сонун Фит экен. Ал эми бул жакта дагы бир өзгөчө Степ Спада. Цветин айтып кетсек, же кызгымтыл эмес, же карамтыл эмес, мындайча айтканда, кочкул цветке окшош экен. Караңыздар, аябай сонун. Баллондору всесезонка, жаңы, караңыздар. Азыр бул жерден ички салонду бир аз болсо да көргөзгөнгө аракет кылам. Мынакей, мынакей, бул жакта жакшы көрүнбөйт экен. Эми бул боюнча, машина боюнча маалымат бере кетсек, буга чейин 190 000 километр жол жүрүптүр. 2003 жылы чыгарылган, автомат, объем 2,0, 7500 доллар сурап атыптыр, жакшы баа. Телефон номерине жазып калып, ушуга чалыңыздар: 0728 97 43 номериндеги телефон.